Балабакчаларга кезекке туруу электрондук ыкмага өтөт дегенде ата-энелердин баары кубанышкан. Алар санариптештирүү коррупциялык схемалар менен адамдык факторду жоёт деп ишенишкен. Бирок ата-энелердин биринин айтымында электрондук каттоо системасы күткөндөй жыйынтык берген жок. Ачык айкындуулук орун албай эле, тескерсинче кезекке турууда ата-энелердин нааразычылыгын жараткан учурлар көп болууда. Балдарымды бир топ эле убакыт болуп калды. Жаңы жылдан кийин койсом керек, 603-чү болуп турган да. Башында жакшы эле жылып барган, 572, 571 болуп жылып барды. Андан соң эле бат эле кайра 580, 586га чейин чыгып кетти кайрачы. Ошо ошону менен эле жылбай турду көпкө чейин. Билбейм, мынтип отурса баягы жыл айланып баягы школго барчу мал болуп кетеби деген да ой сана. Школго барчу малда обязательно тиги неме болуш керек, садикке бардың беле деген немени коюшат школдогулар, мектеп. Ошону менен алышат да. Ал болбосо мектеп дагы албайт. Анан очередь жылбаса кантип өткөзөбүз деген. Сөз болуп жаткан бала бакча Бишкек шаарынын Свердлов районуна карайт. Райондук билим берүү башкармалыгынын түшүндүрмөсүнө ылайык, кезекте тургандардын тизмеси өзгөрүп кетиши баланын жаш курагына байланыштуу болушу мүмкүн. Ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары жана башка майыптыгы бар жеткинчектер алдыңкы орундарга жайгаштырылат. Да, вы знаете, вот по электрондук кезекке тургандардын тизмеси артка жылып кетишине баланын кайсы тайпага жайгаштырылары себеп. Мисалы, сиздин балаңыз каттоодо бүгүн 100-чү орунда турса, сизден кийин келген ата-эненин баласынын жаш курагына ылайык тайпада бош орун болуп калса, анда ал сиздин балаңыздын алдыңкы орунга жайгаштырылып калышы мүмкүн. Система өзү ушундай. Азыр Свердлов району боюнча 5047 бала электрондук кезекте турат. Родители ходят и начинают там говорить твою. Мектепке чейинки билим берүү мекемелеринде электрондук каттоо долбоору иштеп баштагандан бери ата-энелер арасында түшүнбөстүктөр жаралып келет. Буга айрым учурда алардын өздөрүнүн да шарттарды туура эмес аткаргандыгы себеп болот. Мисалы, талап кылынган маалыматтардын бирин эле ката жазып койсо, система аны кабыл албай коет. Муну болсо ата-энелер кезекке турууга кабыл албай койду деп түшүнөт. Ошондуктан Билим берүү министрлиги ата-энелерге карап системага кайрадан өзгөртүүлөрдү киргизип, анын ишин жакшыртуу үчүн болгон аракеттерди жумшап жатыптыр. Бир ката кетсе бул туура эмес болуп калат да. Мисалы, документинде баланын фамилиясы туура турат да. А өзү жана алып атканда, жазып атканда фамилиясын мисалы ката кылып койсо, тиги машина оңдойт да, анан мисалы Асановдун ордуна Үсөнов деп жазып атса, машина кызыктай, программа кызыктай түшүнбөйт да. Эмне үчүн документинде Асанов деп турса, бул Үсөнов деп жазып атат деп. Анан ошон үчүн кабыл албайт да. Биз ошону аябай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, сиздерге да аябай үмүтүбүз чоң. Ошо адамдарга болгону эле мындай бир 10 мүнөт кетет да. Шашпай эле 10 мүнөт отуруп алып эле, анан туура жакшынакай жазып койсо, бул 10 саат, бир 2 саат албайт да убакытты. Кандайдыр бир проблемалар болсо, эми ошо колл-центрде бүт телефондорун бергенбиз. Ошо жака кайрылып эле жардам көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Эми жылына программаны оңдоп, жакшыртканга да аракет кылып атабыз. Эми биз өмүр бою бул мындай бизде тажрыйба эмес. Биз болгону эле 2-чи жыл баштап атабыз, бирок ошого карабастан аябай аракет кылып атабыз. Маалыматка ылайык, Бишкекте 86, Ошто 42 бала бакчага электрондук каттоо системасы киргизилген. Онлайн кезек менен жалпысынан алганда 50 миңдей жеткинчек бала бакчага кабыл алынган. Ошондой эле Бул Ыкма, Каракол, Чолпон Ата, Балыкчы, Жалал Абад, Кызыл Кыя, Сүлүктүү жана Токмок шаарларына да киргизилүүдө. Адина Досумбетова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.